Кайсыл сабак жагат? Адабий окуу. Адабий окуу. Дагы кайсы сабак? Сүрөт. Сүрөт жакшы тартасың. Алабек, кайсыл сабак жакпайт? Математика. Математика жакпайбы? Эжекең угуп калды окшойт. Жок. Математиканын эмнеси жакпайт? Кошуу кемитүүлөрбү? Көп жооп бер дейт. Эмне кыл дейт? Көп жооп бергиле дейт. Атың Мээрим, э? Ооба. Мээрим деген сөз эмнени билдирет? Мээримдүү бол деген. Мээримдүү бол. Сен мээримдүүсүңбү? Билбейм. Мээрим, айтсаң, кайсыл сабак жагат? Мага кыргыз тил. Дагычы? Дагы математика. Аха, мугалимиң кандай? Сабак жакшы өтөбү? Ооба. Эмнеси жагат? Мага мындай сүйлөп, түшүндүңөрбү деп беш алты жолу кайталап эме кылат да, үйрөтүп турат. Кайсыл сабак жакпайт? Мага дене тарбия. Эмнеге? Чуркаганды жаман көрөсүңбү? Дагы мага башка баардык сабактар жагат. Айтсаң, кайсы мугалим жакшы көрөсүң? Кайсы мугалим? Ошо Гүлмира эжекем эле. Анан дагы бир берки орус тилинен берген эжеке бар го, аты ким эле? Розабы, ошондой эле, унутуп калдым. Ал эмне, эжеке жакпайбы? Өкө тез эле тең жагат. Анан эмнеге атын унутуп калдың? Билбейм. Анан сен ондо отурган баланы жакшы көрөт. Кээ биркилер ошентип айта беришет да. Жакшы көрөсүңбү? Жок. Кимди жакшы көрөсүң? Эч кимди. И Кыргызстанда эч бир бала жакпайбы? Жакшы окугандар жагат. Жакшы окугандар кимдер? Алайбек, Абдыгапар, Мухаммедсаид, дагы көбү да. Гүлмира эжекечи урушабы? Эми ол деле эчким менен, бул эле эчким менен сал урушат. Бир аз урушат, э? Эмне деп урушат ошо эжекелер? Эми тапшырма аткара албай келип калсам, ырды жаттай албай калып калсам, минутага окуй албай калсам, ошондо сал урушат. Эгер тапшырма аткарбай келсеңер да, мисалы, математикадан аткарбай келип калдың да, эжекең кантип кыйнайт эжекеңер? Эжеке сабактан кийин калтырып жаздырат. Сабактан алып калабы? Канча саат каласыңар анан? Бир сааттай калабыз да. Биринчи айттың го, адабий окуу жагат депчи. Адабий окууда эмнелерди окуйсуңар силер? Ыр жаттаганды жакшы көрөм. Анда бир ыр окуп бербейсиңби азыр? Алтын күздө сапсары араласам бакчаны, айлана бүт жанданып, капыз ырдай баштады. Тута көңүл бөлөлү, чогуу тыңшап көрөлү. Класста ким президент? Класста Нурайым деген кыз, анын жардамчысы Алайбек. Сенчи, сен? Мен тартип сектормун, тартип сектор. А, тартип сектор. Демек, жакшы окуйсуңбу? Эжеке боюнча ошондой окшойт, бирок өзүм жакшы окуйт түшүнбөйм. Эжеке сени жакшы окуйт деп ойлойт. Сен өзүң анча окубайсыңбы? Өзүмчө анча окубайм. Жакшы окуш үчүн эмне кылыш керек? Жакшы окуш үчүн үйдө көп көп китеп окуш керек. Кандай китептерди окуйсуң сен? Мен өзүмдүн «Пять сказок» деген жомокторум бар. Он эмес, мен биякта эч кимди сүйбөйм. Жок, эми сен сүйөт дебедиң, сен жакшы көрөт экенсиң го ошол. Жок. Кимди жакшы көрөсүң? Өзүмдүн үйүм жакта бир кыз бар. Аты ким? Айтпайм. 12ге 24тү кошсоң, аны экиге кемитсең, анан төрткө бөлсөң, ой, бөлсөң деп коем да, төрткө кошсоң, канча болот? 34 окшойт. 34. Жообу канча болот?